Азыр эриккен кыргызстандык гана кумтөр жөнүндө сөз кылбайт. Болбосо эки кыргызстандыктын башы кошулган жерде кумтөр. Алып кетти, сатып кетти, ташып кетти, уурдап кетти. Жакшысы да бар, жаманы да бар. Бүгүн биз ошонун оң тескери жагындагы бир жолу сөз кылып, кайсы бир деңгээлде тактоо киргизе алабызбы деген ниетте ой ортодо чогулуп отурабыз. Бул багытта сөз кылыш үчүн бүгүн биздин студиябызда жогорку кеңештин жарандык коомдун өкүлдөрү, ошондой эле коомдук ишмерлер чогулган. Алгач мониторго көз салсак. Кумтөр кенин чалгындоо, андагы алтындын көлөмүн аныктоо иштери СССР убагында жүргүзүлүп, иш 1993-жылы башталган. Бирок биринчи күндөн тартып эле канадалык Камеко компаниясы ишин чатак менен баштап, бүгүнкү күнгө чейин кумтөрдөгү ишкананы 22 комиссия иликтеп, 8 ирет келишим жаңыланган. 93-94 жылкы келишим, андан 2003 жылкы келишим, андан 2009 жылкы келишимдердин бардыгы тең, ачыктыгы, айкындыгы жок. Ошол убакта иштеп аткан жетекчилердин, мамлекет башында турган жана анын чөйрөсүндө тегерегинде жүргөн адамдардын кызыкчылыгы камтылып, эң негизгиси кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгы экинчи планга жылдырылып коюлган. Ал келишимдер тилекке каршы биздин мамлекеттик органдар менен мыйзамдаштырылып, ошол эле убакта жана КМКнын, андан кийин ЦНТРнын жетекчилери ошого түрткү берип туруп, кыргыз мамлекети үчүн, кыргыз эли үчүн, кыргыздын мамлекеттин экономикасы, экологиясына зыян келген же пайдасы азыраак түшкөн келишимдерди түзүп алышып, ошонун негизинде иштеп келишим. Эми Кыргызстанды бул кумтөр боюнча кызыкчылык биринчи эле КМК менен түзүлгөн соглашениеда бузулганда, кийинки соглашенияларда болсо өзүңөр билесиңер, КМК чыгып кеткен дагы анын ордуна Синтера Голд болуп уюшулуп, алардын соглашениясын 2009 жылы мыйзамсыз түрдө ратификация кылып бергенбиз. Анткени бул эки мамлекеттин ортосундагы гана боло турган эгер келишимдерди ратификация кылыш керек. А биз болсо частный компания менен мамлекеттин келишимин ратификация кылып берилген да. 2009 жылда түзүлгөн келишим боюнча кумтөр 2021 жылга чейин иштеш керек. Алынган маалыматтар боюнча кенде дагы болжол менен 400 тоннадан 700 тоннага жакын алтын бар. Аны алып чыгуу менен кошо жаңы геологиялык чалгындоолор да жүргүзүлүүдө. Алтындын баасы жогоруласа, көмүлгөн калдыктар дагы кайра иштетилип, андан да алтын алынышы мүмкүн. Жалпы жагдай ушундай, биз сөз кылып жүргөн, угуп жүргөн, көрүп жүргөн маселелер. Бирок азыр талаш катуу, ар кандай пикирлер бар да. Бирок биз азыр бир нерсени өзгөчө анык билишибиз керек болуп атат. Бул кумтөр долбоору негизи Кыргызстан үчүн ийгиликтүү ишпи же болбосо жамандыкпы? Ушул суроого алгач жооп алып алсак да, Эркингүл Бекбучай сизден баштайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздарбы катышуучулар. Кумтөр маселеси эми өзүңүздөр билесиңер канча жылдан бери келатат. Бул 92 жылдан бери эле баягы келишим туура эмес, баягы кыргыздын кызыкчылыгына эмес, ошо Канаданын кызыкчылыгына болуп калгандыгынан баштап эле ушу канча жылдан бери чечилбей келе жатат. Мына бүгүнкү күндө дагы азыр чоң маселе болуп, ошо кыргыз эли азыр күтүп турат. Чечилеби, чечилбейби, кандай маселе болот депчи. Экологиялык жактан терс таасирлери абдан чоң, аны билебиз. Ошо экономикалык жактан дагы мына мурунку биздин чиновниктердин ушул туура эмес келишимдерди кол койгондугу үчүн мына кыргыз эли ушул убакка чейин. Демек, кумтөр долбоорунун башталышы кыргыз үчүн жамандык болуп калды сиздин пикирде? Ооба. Сиздин пикир? Бул башаламандылыктын баардыгы биздин мамлекетте улуттук концепция жок. Тоо кендери боюнча өкмөттүн да программасы жок бүгүнкүгө чейинчи. Бул кээ бир атка минерлерге жанагы лицензияларды 300 сомдон саткандарга пайдалуу болгон. Тилекке каршы ошолорду биз дагы аракет кылып түртсөк кабыл албай келишкен. Анан мурункулары деле шубай элегенден кичине алысыраак болуп туруп, конкреттүү туруп юридикалык жагын алсак. Да, башында келгенде эле ачык айтыш керек. Чыңгыз Айтматов улуу жазуучубуздун баласы Санжар Айтматов ошо Москвада бажы жана экономика жагынан өкүл болуп жүргөндө, жана бир иштейин дегенди алып келген.
бир иштейинди Казакстандагы, Украинада, Өзбекстан, Россияга куалаган. Эң башында бул келишим туура эмес түзүлгөн. Демек бизге терс таасирин тийгизген долбоор болду. Анда пайда жок деп эсептейм. Келишим Азыр туура- пайдасы бар. Бирок тилекке каршы маанилүү болбой атат да. Көлөмү, өлчөмү азыраак болуп атат. Бул итке минерлик көрүнүш бүт Кыргызстандагы кендерге тиешелүү. Коомдук байкоочу, каржы министрлигинин байкоочу кеңеши мүчөсү катары айтып кетейин, кумтөрдөн түшкөн киреше бүгүн биздин бюджеттин 20%-ын түзөт. Бул аябай эле чоң өлчөм. Биздин экономика, биздин социалдык сектор аябай байланышканда ошо кумтөр иштегенинечи. Ошондуктан реалдуу түрдө карасак, бүгүнкү күндө кумтордун иштебей токтоп калышы бул ойго сыйбаган бир нерсе да. Кооптуу нерсе. Кооптуу нерсе, абдан Токтойм кооптуу эже. нерсе. Сиздин пикириңиз жакшы жагын кабыл алып атасызбы же терс? Мен биринчиден ушу передачага чакырганыңызды ыраазычылыгымды билдирем. Экинчиден мынакей названияң аябай жакшы экен, ой орду депчи. Бул теманын тыянагына чыгыш үчүн ушундай чоң мамлекеттик ой орду болуш керек да. Жалпы ошол келишимдер түзгөн адамдарды чакырыш керек. Анан ачык айкын иликтөө процессин жүргүзүш керек да. Анан кийин баягы тарыхты билбей көптөр эле, например, ошо саясатта жүрбөгөн адамдар бүгүн кошула калып эле экерден аны айтып эле ууду кылып атат. Ал мезгилде мынакей Кыргызстанга бир инвестор келбеген мамлекетке биринчи жолу бир көзгө көрүнүктүү бир нерсе келген да. Мисалга айтсам, жөнөкөй тил, жалпак тил менен айтканда, бир кезде мен апам бир кошуна кетип аткан немистин кичинекей томолок кунажын сатып алган, жок айтылган нерсе. Ошо сүттү аябай жакшы болуп келчү. Анан кошуналар кокуй бу кунажынын мындай экен, тигиндей деп отуруп, этке союп жеп жиберип, кийин бир ушу сүт үйгө жетишкен эмес да. Жарандык когон Ушундай эле нерсе болуп атат. бүгүн бир Мекен деген порталдан, маалымат порталдан окуп калдым. Ал жерде жазылып жүрөт. Биз жөн эле кумтөрдү жамандай берип, мына Мекенди кыйратып салды, элди кууратып атат дей берип, таптакыр саясий мүнөзгө айлантып жибердик да, анын эмне болгон долбоор экенин, кандай экенин биз эле салбай калдык деп атат да. Силер кандай дейсиз? Искендер Шаршеев, экономикалык серепчи жана реформа саясий партиянын саясий кеңешинин мүчөсүмүн. Эми кумтөр деген унутпашыбыз керек, экономиканы байкашыбыз керек. 96-98 жылдарда алтын $80 чейин түшүп кеткен убакыт болгон. Ошондо чын эле канадисттер килип алып, анан биз эмне акчабызды чыгара албай калабызбы деп аябай коптонгон. Ошондо биздин баягы мамлекет башчыларыбыз жаңы келишимдерди түзө баштаган. Жаңы келишимдерде алдын ала алтындын баасы өсө турганын эсепке албай, ошол жерден ката кетиришкен. Ушул кумтөр бизге чоң сабак. Азыркы кезде Көрөгөчтүктүн жок болгондугуна, профессионализм. Бирок кумтөр деген бул деген Кыргызстандын эл аралык инвестициялык кандай келбети. Эгерде азыр кумтөрдү ушинтип жабабыз, антебиз, улутташтырабыз дей берсе, анда Кыргызстандын кандайдыр бир атын бузуп алабыз. Эркингүл Бекбешайына, сиз кандай комментарий кылат элеңиз? Мына көпчүлүк айтып атат, биз баштап атканда экономикалык зарылчылыктан, муктаждыктан улам ошону алып келгенде жакшылыгын көргөнбүз деген пикир болду. Эми мен дагы бир жолу айтып кетелим, эгерде келишимдер Кыргызстан үчүн түзүлгөн болсо, ошол техникалык экономический обоснование жакшынакай болгон болсо, Кыргызстан ушул 10 жылдын ичинде экономикасы абдан эле көтөрүлмөк да. Ошол туура эмес болгон үчүн келишимдер көбүнчө тигил сторона выгода алып кетип, анан Кыргызстан албай калып атпайбы? Эми азыр бул маселени дагы карап токтотуш керек да. Кумтөр ошол келишимдерди мына 2009 жылыны жокко чыгаралы деп атабыз. Эгерде келишимди кайра каралса, биздин экономикага мындан да көбүрөөк акча түшүш керек да. Бирок жанагы экологияга тийгизген терс таасирине булар жооп бериш керек. Нарис, сиз мына мамлекеттик комиссиянын ишинде ошол жергиликтүү элдин өкүлү катары катышпадыңызбы? Силер себепти эмнеден көрүп атасыңар? Биз бул саламатсыздарбы? Бул ушул себептин башы, бул чатактын башы ушул тетиги 90-жылдан бери азыркы күнгө чейин чечилбей келгендигине байланыштуу ушу элдин жергиликтүү элди эсепке албастан ушул жерде отурган 4-5 атка минелер агаларыбыз ушулар чечип келгендиктен ушундай көйгөй чечилип келген да, каралбай. Элдин кызыкчылыгы каралган эмес, толук мында бүт бар өкмөттүк мүчөлөр баары өзлөрүнүн мойнуна алып отурат. Бирок азыркы күндө дагы бул акыбал оор. Эгер ошол нерсенин баарын эске алып туруп, ошол
бир 4-5 кишинин кызыкчылыгы эмес, ушул элдин кызыкчылыгын чече турган болсо, азыркы биз айтып аткан инвесторду коркутабыз. Же болбосо жанагындай 20%-ның акчасы түшпөй калат, же болбосо жанагындай бюджеттерди ушу менен толтуруп атабыз. Казынабызда деп аткан нерсенин баары бизге биз инвестор деп айтуудан дагы мындай абайлап айтышыбыз керек. Анткени биздин алтыныбызды, болгон ырыскыбызды казып туруп, баягы садагасын берип аткан инвестордон биз алыс болушубуз керек. Эртең өкмөттүн мүчөлөрү бүгүн болобу, эртең болобу баягы өтүп кеткен тарыхты, баардык нерсени качып кеткен президенттерге, же болбосо жанагындай ушул жерде жок адамдарга шылтабастан, ушул жерде турган адамдардын жоопкерчилиги турат. Моралдык дагы жанагындай юридический эмеде баа бериш керек да. Азыркы күндө ошондо гана бул маселенин чекит коюлат деп ойлойм. Рахмат, сиздин пикир. Жеңиш Молдукматов, Кыргызстан жаштар кеңешинин төрагасынын орун басары. Эми бул жерде айткандай туура тилекке каршы 20 жыл эгемендүүлүк тарыхыбызда биздин мамлекет жана бюджет кумтөргө байланып калган. Бул мамлекеттин мурдагы иштеген аткаминерлердин чабалдыгынан, алсыздыгынан, анткени башка өндүрүш болгон эмес. Эми кумтөрдүн канчалык деңгээлде пайда болгонун мына карапайым элге жалпак тил менен түшүндүрүп айтсак, 20 жылда кумтөрдүн ишмердүүлүгүндө 270 тонна алтын болсо, казылса, анын 1,5 тоннасы гана элге, Кыргыз элине келип түшкөн. Бул эмнени билдирет? Бул биздин баардык кен байлыктарыбызды сыртка өзүбүздүн кыргыздын эле аткаминерлери белек кылып бергендигин билдирет. Муну менен экинчиси бул экологиялык өтө чоң чалгындоолордун ишмердүүлүгүнөн өтө чоң экологиялык катастрофага алып келген. Эгерде бүгүнкү күнү муну саясий эрктүүлүк менен, чечкиндүүлүк менен, анан дыкаттык менен маселени чечпесе, эртеңки күнү бизден кала турган тукумдарга, урпактарга 1000 жылдык мөңгүлөрдү казыртып коюп, экологияны 1000 жылдык кылып туруп бузууга алып келип коебуз да. Кубанычбек мырза, биз жакшы билебиз, сиз баягы 2009 жылдагы келишим бекитилип жаткан убакта Жогорку Кеңеште төраганын орун басары кызматын аткарып аттыңыз эле да. Ар кандай пикирлер болгон. Ошондо дагы сындар айтылган да. Жарабайт деген, жарайт деген, оң деген, терс деген. Бирок эмне үчүндүр бул жакта айтылып аткандай, ошол Кыргызстандын кызыкчылыгына жооп бербей турган деңгээли көрүнүп турган маалда дагы ошол Жогорку Кеңеш өткөрүп жиберди деген пикирлер көп. Бизде мода болуп калганда мурункуларды чубай беришкен. Азыркы бийлик эткенде башкасы келип чубайт. Бирок келе факты менен сүйлөшөлү. Чындыгында канадалыктардын келгенине 21 жыл болду. 92 жылы келишкен. 21 жылдын ичинде курулган 2097 жылы продукция бере башташкан. 10 жылдан кийин Кыргыз өкмөтүнүн башкаруусуна өтүш керек болчу. Бирок ага чыдабастан Аскар Акаев президент болуп турганда канадалыктар менен сүйлөшүп туруп, сунуш киргизип туруп, жана 2003 жылкы келишимди кол коюшкан. 2003 жылга эч кимге бекиттирбей туруп, Танаев жалгыз өкмөттүн чогулушун өткөрбөй туруп 31-декабрда кол койду. Негизи келишимдерге өкмөт кол коет. Чарбачыл иштин, алтын баарын өкмөт кол коет. Эмне үчүн сиздер 2009 жылда ратификацияга өткөрдүңүздөр? Мен силерге айтып коеюн азыр. Бул 2009 жылкы келишимди эле чубай берген менен, мына экономист отурат. 2009 келишимдин 3 жылында 17 жылда келбеген акча келип түштү бюджет. 20 миллиард сом келип түштү. 10 коюп туруңуз, эми сиз суроо бергенден мен айтып коеюн. 17 жылда 173 миллион гана акча түшкөн, доллар менен. 20 миллиард менен салыштырып көрдүм. Бул бирдегилер. Эмне үчүн эч ким унчукпай жүрдү? 15,5% менен отурганыбызда, акция мененчи. Биз ошондо, мисалы мен 45 жолу соттошком. Өкмөт менен да соттошком. Мен өткөн жылы да өкмөттү сотко берип соттошком. Канадалыктар менен соттошком. Эмне үчүн бүгүнкүлөр бир колдоп койгон эмес? Азыркысын калса баары кыйын болуп атат. Көчүрүп коюңуз, мен аягына чейин айтып коеюн. Азыр 77 миллион 401 миң акциябыз бар. Мурдагы жылы эң жогорку баага чыккан. Эмне үчүн элден карыз сурайбыз, эгер бизге почти 2 миллиард долларлык акциябыз турса. Ошону мына бир тыйын саткан жок. Мен Бабановго да кирип сүйлөшкөм муну. Азыр ызы чуунун негизинде арыбыз иштикке жарабай калды. Сизге кайра айтып келебиз. Рахмат, сөз бергениңизге. Айтып атпайбы, эми мурункулар деп Ак жол убагында 2009 жылы ушул келишим ратификация кылган да. Азыр эл аралык организациялар келип туруп ушу ратификацияны кылган туура эмес деген, ушу 2009 жылы туура эмес соглашениялардын айтып берип атат да, бизге тастыктап берип атат эл аралык ошол уюмдар да. Ошондой эле 2009 жылы 2-июлда Конституциялык сотко Исанова Ак жолдун депутаты берген. Ушул
ратификация болгон закон, анан законнан едирээк жана башкалар ушу мыйзамдуу же мыйзамсызбы депчи. Конституциялык сот бул мыйзамдуу деп таап берген да. Ал эмне үчүн сотко берилген эми экинчи маселе да. Муну Конституциялык сот мыйзамдуу деп ратификация кылып берип атат, бекитип берип атат бир дагы жолу. Калынышы канчалык бизге азыр кедерги болот, канчалык кыйынчылык жаратып атат бизге? Эми карасаңыздар, эми бир жылына $310,000 болгону экологияга акча төлөп берет да. $310,000 кайдан алышты? Ошончолук ушерп келип атабы? 310,000 деген ал бир канадисттин бир зарплатасы керек болсочу. Бул экологияга бул абдан аз маселе да. Андан башка көп эң негизгиси мындай деп койгондо, бул ратификация болгондон кийин бул келишимди эч ким буза албайт, даже президент да, жогорку кеңеш да буза албайт деп бекитип койушкан да. Значит, булар компания аябай бекитип алганда Конституциялык сот менен бекиткен, экинчиден ратификация кылып алган жогорку кеңеш. Жогорку бийликтен да жогорку укук алган. Суроо берейин, Эркингүл алтыным. Бир кезде баягы НПО жаңы тай басып келаткан деңгээлиңде сен эле ошо кумтурда болуп тай басып келип эмне болуп атканын билбечиң да. Азыр мынакей бир моментиң калыптыр, надо фактыларга даяныш керек да. Вот алтыным, что такое бери туура эмес, кайсы статьяда, кайсы пунктунда, кайсы жеринде туура эмес болуп атат келишимде биринчиден. Экинчиден кайсы эл аралык компаниялар келди. Мына сен билесиң, например, биздин команда Бенкоч менен баштап дүйнөлүк мен деген экологтор менен иштеп келдик. Мына кайсына Бенкочтун заключениясы, кимдин конкретный заключениясы бир деп койгула. Ал жерде отурган жигиттерге сиз айтып атасыз, каяктагы 5-6 кишинин кызыкчылыгы, центрде ким отурбайт деп. Бирөөңөр көрдүңөрбү акция ким экен акционерлери, центрдин акционерлерин окуп көрдүңүзбү? Эркингүл, сага суроо. Ачып көрдүң центрдин акционерлери ким экен? Рахман, сурооңузга жооп берейин. Нет, это очень интересно. Просто ответьте, пожалуйста. Жооп берейин. Бенкоч бул... Подожди, Бенкоч, я спрашиваю, ты видела акционеров центра? Сиз биринчи сурооңузга жооп берейин. Бенкоч менен давай так, времени нет, кыскача жооп бериши. Центр... Азыр уруксат бериңиз. Жооп берип алып. Эл аралык уюмдар... Конкретно кайсы уюм, алтыным? Сразу атын айтып убакыт кетип атат. Биз азыр бүт отчёту мынакей кимде калып кетти? Я наизусть Барика мен деген... госкомиссиянын отчётун айтып берем, кайсы компания? Барика деген эл аралык уюм келип, ушул социалдык жактан Бариканы айтып атам сизге. Эл аралык уюм келип... Она является эл аралык уюм менен? Эмеси бар, анын лицензиясы, сертификаты бар. Аны карабасаңыз болот. Почему интернетте жок? Почему госкомиссиянын отчётторунда жок анда? Бар. Давай посмотрим. Теперь я тоже кое-что взяла. Евразиянет мынакей карап көрдүңбү? Центрын мынакей эмне үчүн ушу кечке чейин элге мына күмөн кылып атасыңар да? Мына Центрдин акциясын азыр интернетке чыгарып коелу. 60% дүйнөлүк компаниялар экен. Мен өзүм окуп алып, баягы кече айластан чыктым. Дүйнөлүк компаниялар, это не наши компании. Кыргызстандан даже керек болсо президенттер менен учашпаган компаниялар экен да, дүйнөлүк компаниялар. Это раз. Самый большой акционер уйду кармап турган биз экенбиз. 77 миллион тура айтты да? 77 миллион экен. Былтыр 1 мартта бул чаң көтөрүлөктө атайын сатып барып уюштурачу 1 мартта биздин акция 1 миллиард 872 миллион доллар болгон. Мына 1 мартта, мынакей кечээкү 1 мартта биздин акциялар болду 501 миллион. Кечээкү 1 мартта 501 миллион болуптур. Мен бир жан күнүгө карап атам. Бүгүнкү күнү мына бүгүн саат 4-кө силердин биздин Кыргызстан акциясы 482 миллион доллар болду. Бир жумада 20 миллиондон уттуруп атабыз. Кимге кызыкчылык ошо акцияны ким сатып алгысы келет? Ошондо сиз азыр өкмөттүн жүргүзүп аткан жана комиссиянын заключениясын биз мындай кылалы деген нерсеге каршысыз да? Это открытый мамлекетке каршы жүктөргөн диверсия. Мына 20 жылдан анда эч кандай пайда көрбөйсүз. Нет, коркунучтуу. Бизди Кипрге алып келатат. Мына бул ачык эми убакыт бересиңер го. Жакында фонд Евразия ошол Кыргызстан боюнча изилдөө жүргүзүптүр да. Ошол Жети Өгүз районунда, анан Жумгал районунда калкты сурамжылаганда тышкы инвесторго позитивдүү деген жооп менен 90%га жакын население жооп бериптир да. Башка райондордо андай жок. Бул эмне дегенди билдирет? Бул бизде иштеп жаткан инвестор жок болгондо, ошо бир эле жалгыз иштеген инвестор бар. Ошо инвестордун жумуш орундарын санасак, жанагы поставщиктерин санасак, бул 10-15 миңге жакын кишиге жумуш берип жатат. Ошону биз карашыбыз керек да, мындай эме чечим кабыл алуу. Урматтуу туугандар, эми токтой эже биз билбейбиз, эми
мына мен жооп берип Почему атпаймынбы? билбейсиң? Ты молодой человек. Жоқ, мен сізге жооп беріп Азыр атам. Токтойм эже азыр сөз берели. Токтойм эже, мен сізге жооп берип атам. Мына Кубаныч агайга да жооп берип атам, сизге да жооп берип атам. Бул жерде депутаттык комиссия иштеп чыкты. Мамлекеттик комиссия иштеп чыкты. Эми билбейм, кумтөрдү эмне себептен, эмненин негизинде сиз коргоп атасыз. Жанагы акционердин баардыгы билет, анын баары сиз көтөрүп чыккан, мына көчөдө критерийден да чыктыңыз. Бул жерден бир гана нерсени мына эл күтүп аткан кези. Мына ошол боюнча азыркы депутаттыкта мамлекеттик комиссияда иштеп чыкты. Бул жерде кыргыздын алтыны 99% канадалыктар чыгып кеткендегиси бир. Экинчиси, мен дагы айта алайм. Экологиябыз бузулуп, талкаланып аткандагысы. Сиз айтып аткан фонд Евразия, биз билебиз эл аралык уюмдар кандай иштерди, чыккынчылык иштерди айырмачылар жасап атканын. Кубаныч агай, сиз айтып атасыз. Сизде далилдер барбы? Сиз мына мен азыр айтып берем. Сиздин сандарыңыз жок, же фактыларыңыз жок. 1, 2, 5, 6 киши деп айтып Популизм. Учурунда вице-спикер болуп иштедиңиз парламентте. Эмне үчүн ошондо сиз жана суроодо көтөргөн жоксуз? Эмне үчүн эгерде ушундай эле аткан мекенчил патриотмун десеңиз, азыркы парламенттик мамлекеттик комиссияга ушу документтерди берген жоксуз? Эгер Токтойм айым, сиз айтып атасыз, бул жерде баягы сандар менен жана фактылар менен деп айтып атпайсызбы? Бул жерде дивидендтен түшкөн акчаларды айтып коеюн. Мына 2001-жылы 6 миллион чыгып атат мына. Доллар. 4 миллион чыгып атат 2003-жылы. Андан кийин эч нерсе жок. Ана мына 2010-жылы 246 миң. Андан кийин 30 миллион чыгып атат. Бул сандар чоң айырмачылыктар менен чыгып атат. Эгер ошол күндү мына колум бүт эмеси менен турат, алып койгонбуз. Эгер бул баягы келишимдердин өзгөрүүсүнө байланыштуу деп жооп берип коеюн. Анан дагы бир Азыр бул дивидендтер жөнүндө сөз кетти. Это совсем другая вещь. Каршы. Дивиденд это акционеры. Дивидендти кыргыз өкмөтү пайдалана алган жери жок. Мына 2012-жыл үчүн 4,5 миллион доллар алды болгон. 2010-жыл үчүн, 2011-жыл үчүн 30 миллион алды дагы Бабанов жетектеген өкмөт төшүн какты. А бирок Центераны тапканын карабайсызбы? 435 миллион доллар таза тапса, 33% эсептесеңиз 146 миллион болот. Бул эмне жооп берип коеюн? Ал акча кайда? Азыркы убактылуу мен бул комиссияга кирбей калган нерселерин мен Атамбаевка да жазгам. Тилекке каршы мына жооп жок. 2 жыл мурун Кумтөрдөгү алтын мафия чыккан, мен комиссияга өткөрүп бердим. Комиссиядагылар жаңылыктар деле жок. Өзөктүү бир 3-4 айтыңызчы. Эмне үчүн ратификация болгон деген сөз, мыйзамсыз деген сөз болот. Мен юрист катары айтайын. Кыргыз Республикасынын эл аралык келишимдер жөнүндө мыйзамы бар. Ошонун 11-беренесинин 7-пунктунда жазып турат. Чет элдик жеке компаниябы, мамлекеттик ишканабы Кыргызстандагы жер байлыгы жөнүндө келишимдер түзүлсө, өкмөт сөзсүз жогорку кеңештен ратификациялаш керек деп атат. Мен ошонун негизинде соттошком. Эмне үчүн ратификация? Айым үчүн бизде эл аралык деген маселеде андан кийин жана эл аралык компания дегендер, азыркы госкомиссия дегендин аталышы да туура эмес. Мен юрист катары айтайын. Өкмөт деген өкмөттүк гана комиссияны түзөт. Конституцияны караңыздар. Өкмөт деген конституциялык мыйзам бар. Кечиресиз, мамлекеттик комиссиянын ичинде мына мен коркконум ошол эле израилдиктер, ошол канадалыктар азыр сотко берсе, мамлекеттик комиссияныкы жараксыз болуп калат. Жараксыз болот, да. Түшүнүштү ушундай. Сиз мына эки анжы кеп кетип атат да. Канаданын ушуга чейинки иштеп келген шартында биз жакшы эле пайданы көрдүк, ага тийишпеш керек эле деп атат. Экинчи жагынан биз Кыргызстандын пайдасын ойлошубуз керек дегенде багытта кетип бартабыз да. Биздин карын катнашыбыз Кумтөр аркылуу бул жалгыз эле Канада эмес. Кыргызстанда сабатсыздык болуп атат Кумтөрдүн акционерлери жөнүндө. Мына санап берейин, Кыргыз алтын 32%-га ээ да. Андан сырткары Paulson and Company деген эл аралык Европа менен Америкада иштеген компания бар. Андан сырткары Capital Group International деген Американын ири компаниясы. Андан сырткары Investment Management деген Американын компаниясы, BlackRock Сингапурдун мамлекеттик компаниясы иштейт. Андан сырткары Европанын AXA Life деген банк кандай бирикмелеринин бир компаниясы канча 3% акциябызга ээ. Андан сырткары Америкалык өкмөтүнүн баягы активтерин башкарган комиссиясы, агентствосы Asset Management Company деген. Ошого кандайдыр бир 1,34% ээ. Сырткалы Европалык Franklin Advisors деген, анан Норвегиянын пенсиялык фонду
пенсиялык фонду биздин акцияларды кармайт. Анан ушул жерде дүйнөлүк массатта эми түшүнүп атасызбы, бул кандай абийирибиз төгүлөт да. Мындай болуп атат да, уруксат берсең бир сөз айтып коеюн. Кыска айтыңыз, кыска. Кыска айтайын да. Мындай болуп атат да, мен чын айтканда бул ишке киришип карайын деген жок эле. Бирок жана отчет издедим. Бүт ачык айкын болуш керек, элге жетиш керек. Отчетто мынакей өздөрү депутаттар өздөрү берип коет. Мушкаттын юридикалык оценкасы жок экен, правовой оценка. Мындай сот деген эмне деген болот? Силер депутаттар алдыңар. Биз көргөн жокпуз. Мына интернеттен карап атам, аңтарып атам. 4 мынакей $1 миллион жакын акча бериптир дагы, 4 комиссия иштептир. Немистер жазып атат отчетун, Израиль жазып атат, Словения жазып атат. Алардын отчеттору жок. Экинчиден бир кызыктуу нерсечи, эң кызыктуу нерсе. Ар бир нерсе туура жазыш керек. Мына соттошобузбу? Мына бүгүн түрктөр бизден аккеме пинарын утуп алыптыр. Утуп алыптыр дагы Центеранын уже акцияларын арестке коюп коюптур. Соттошуу процесс деген ал уже коркунучтуу болуп калды. А нет, один момент мына соттошо турган киши мынтет. Например, бул үй талаш болуп атабы? Бул айтат, токтойм эже, мен коргоп бериңизчи. Мен иштей баштайм. Биринчиден бул эмне байлыгы бар экен, кайсы жерде расчёттуу счёттор бар экен, кайсы жерде мамилелерин баарын аныктайм. Анан сот башталгандан кийин бүт баарын арестке койдурам, жылдырбайм. Кепилдик болуш маселесинде. Жок, кепилдик маселеде арестке койдурам. Азыр, например, Центробанктын эмелери арестке коюлса, кандай абал болот? Проекция болуш керек да. Соттошоордун алдында ар ким неме логистиканы курат. Жол кандай кетишим керек? Мына кандай соттошушум керек? Кандай ыкмаларды колдонушум керек деген болот. Андай ыкмаларды бизге көрсөткөн жок, айткан жок, эченсе деген жок. Бирок ыкмалар бар. Токтойм айым айтып атпайбы, прозрачность жок деп. Бүт бардыгы сайтта илинип турат. Сизге керек болсо дагы бир жол. Кеңешке жин аңтарып чыктым. Жок, кеңешке жерде эмес. Анан отчетту сизге берели. Хорошо, мен официалдык бардыгын беребиз. Хорошо, беребиз. Экинчиден, биз соттошкондон коркушубуз керек. Биз билебиз, что кумтор боюнча, экология боюнча канча мыйзам бузулгандар. Биз талап кылып атабыз, кумтор иштесин, бирок мыйзам менен, Кыргызстандын мыйзамы менен. Мисалы үчүн, кумтор Центра Gold компаниясы, андан кийин кумтор Operating компаниясы, кумтор Gold компаниясы деп атпайбы? Экөөнүн кумтор Gold компаниясынын президенти, кумтор Operating компаниянын вице-президенти бир киши болуп атат, Андрей Сазанович. Ошондой эле акционер болгондон кийин акциялык бизде 2 кишини кумтордуку болуп атат да, биздики бир эле киши болот. Ошону менен алар постоянно өздөрүнүн кызыкчылыгын чечип келген. Биз ошону талап кылып атабыз азыр. Рахмат. Биз азыр кыскача сүрөткө орун берели. Дастан Сарыгулов агабыздын дагы ушул жака тийиштүүлүгү, анан дагы пикирлерин орунга өзүнчө убакыт бергөн элек. Сариев мырза жетектеген мамлекеттик комиссия кумтор боюнча 2004 жана 2009 жылы түзүлгөн келишимдер коррупциялык жол менен түзүлгөнүн толук далилдеп, бирок эң чоң кемчилиги ошол 2 келишим мамлекетке жана Кыргызстан элине канча зыян алып келгенин айтпай койгону. Бул зыян экөө биригип $1 миллиард 428 миллион зыян келтиргенин комиссия айтпай койду. Бул эң чоң кемчилик. Кыргызстан элине саясий оюндар кызыктырбайт. Кыргызстан элин канча зыянга учураганы ошол кызыктырат. Экинчи чоң кемчилик ошол акчаны кайрып алуу жолун комиссия таптакыр айтканда жок, козгогондо жок. Чын-чында келгенде эң маанилүү маселе ошончо акчаны Кыргызстан элине кайтарып алуу. Үчүнчү чоң кемчилик 94-жылкы келишим 5 жолу жогорку кеңеште талкууланса, 8 жолу өкмөттүн отурумунда каралса, ошонун биринде айтпай, ошо бир эле адам Сарыгулов келишимди өзү бар эле кол коюп койгондой маалымат бергени. Тактоо кирип койсоңуз. Бизде көп комиссия түзүлгөн. Азыркы бийлик убагында эле 4 комиссия түзүлдү. Ар бир комиссиянын аракети бар. Мен азыр Сариев жетектеген комиссияны жамандагым келбейт. Да кемчиликтери бар. Көп нерселер камтылган жок, мисалы менде фактылар бар да. Мен азыр Дастан Сарыгуловду айтайын. Бул киши Кыргыз элинин убалына калган киши Дастан Сарыгулов. Фабриканын ТО бекитилгенден кийин дагы, фабрика келип, ошо орнотулгандан кийин $165 миллион $600 миң баасын көтөрүп туруп бул киши кол койгон. Якобы
келген еврей туғандар ошону унутуп калыптыр. Анан элди үйрөткөнүнө бул кишиге кичине акысы жок. Мен прокуратурага дагы 4 материал берилген. Генералдык прокуратурада иштер козголгон. Мен жатып алган жокмун. Аларда тергөө жүрүп атат. Бул кишилерди ошо кол койгондорду биринчи очередь камаш керек болчу. Кайра келип бизди үйрөтпөсүн бул. Нарис, бул жерде айтпадыбы, мына жанагындай так чыгымдардын эсеби жок деп атат да? Так чыгымдарды бул ушул жогорку кеңеште дагы мен ошол жерден айткам, ал жерден расчеттор туура эмес чыккан. Биз талашып, ошол жерде эксперттер менен талашканда, ошол жерде бул жерде азыр студияда Динара Кутманова ошол жерде көз карандысы эксперт отурат. Ошол кишиден өзүңөр так маалымат алып алсаңыздар, Динара Кутманова. Бүт ушул киши өзүнүн расчеттор менен берген. Кийинки ушул жерде бүт аныктап бергенбиз да, жогорку кеңеште да ошол нерсени айтканбыз. Мынча миллион сом эмес, миллиард долларга чейин чыгат деп туруп мен туура эмес болуп калды. Ошо жогорку кеңеш трибунасынан айтылган сөз бул. Анан азыр калганын тактап Динара эже өзүнүн маалыматтарын жана кандай расчеттор болгон өзү түшүндүрүп берсин. Кошумчада азыр биз мамлекеттик комиссияда биз бардыгынын ким кол койгон, ким күнөөлүү, ким сүйлөшүп болгон бардыгынын фамилиясы берилди. Ошолор боюнча генеральный прокуратура иш козгоп атат. Ошон үчүн ар ким азыр өзү чыгып алып, ушуну актануулуу процесс болуп атат. Рахмат. Азыр биз залдагыларга сөз бербесек, Жетөгүздөн, Тоңдон келген биздин өкүлдөр. Жооп берейин. Азыр зыян жөнүндө туура айтылып атат. Мына Дастан Сарыулов айтты, 1 миллиард 400 миллион экономика зыялы. Мен эки комиссияда, депутаттык комиссияда, анан жанагы мамлекеттик комиссияда эксперт болуп иштедим. Эки комиссия тең экология маселеси менен түзүлгөн. Экология зыянды эсептегенде 5 миллиардтан ашык 17 жылдын ичинде бизге зыян келтирип атат. Мен суроо бергим келип атат. Туура айтып атат, азыркы мамлекеттик комиссия Сариев ошону эмне үчүн элге ачык чыгып айткан жок ошол жерден. Жогорку кеңеште чырылдап сөз сурап атсам, Асылбек Жээнбеков микрофонду өчүрүп салды. Жок, аны биз өзүбүз чечебиз деп. Ушул күнгө чейин мен айтып коеюн, генеральный прокуратура эмне үчүн азыркы күндө жанагы Күмтөрдөгү иштеп аткандар иш козгоп туруп, азыр сотко тартпайт. Азыр ошо зыян мына китепте турат. 5 миллиард деп эсептеп, мына могу жерде турат. Бүт эсеби менен бар. Эмне себептен Сариев муну жашырып отурат? Мен айтып бергем. Октябрда мени Сариев чакырып алып айткан 10 миллиондон ашпасын жылдык зыян. Ошону 16 жылга көбөйткөндө 160 миллион чыгып атпайбы? А биздин президент айтпадыбы 27 сентябрда Күмтөр келишим эч качан каралбайт, каралган деп. Ошонун заказы аткарылып атпайбы бүгүнкү күндө? Кандай түшүнбөйсүңөр? Жогорку кеңешке маани бербейт. Эл аралык соттон утулабыз. Бүгүнкү күндө Ген прокуратура бүт жанагы Күмтөрдүн канадистердин баарын сотко берип туруп, иш козгоп туруп, зыянды салып коюш керек. Анан баары чечилет. Жогорку кеңеш ушунда салкын мамилеге салат. Жок, Динара айым туура айтып атат, экспорт болуп иштеген ведомство аралык комиссия менен түзгөндө дагы Динара айым иштеген. Мамлекеттик комиссияда да иштеди, эксперт болуп экология боюнчачы. Анан жанагы ушерптерди эсептелинди, Динара айым да өзүнчө эсептеди, экологдор да эсептеп комиссиянын жыйынтыгына жазылды да. Эми муну жогорку кеңеш алып эмеге берди да, токтом чыгарып өкмөткө берилди. Өкмөт эми андан ары иш жасаш керек. Айтып атпаймынбы, жанагы прокуратура иш козгоп атат да. Бул аягына чыгыш керек, Динара айым. Туура айтасыз. Залда расчеттор боюнча айтып коеюн. Азыр Тоң районунан келген өкүлдөргө берели. Баев Улан, Тоң районунан. Бул мен Иманкожо эле депутат айымга суроо бергим келет. Ушу силер комиссия түзгөндө ушу балыкчы Барскон жолу боюнча жанакы Тоң районунда жаракка кеткен үйлөр боюнча бир эсепке алдыңарбы ушуну? Мен ушуну жооп берип коеюнбу? Анан азыр мына мондай болуп атат. Азыр биз ушу кат жазып атып, президентке чейин жеткирдик, Кыргыз Республикасынын. Ошол кишинин көзөмөлүндө президенттик аппараттын өкүлдөрү мени ишендиришти. Эми мындайда азыр эл нааразылык акциясына чыгып, ушу Күмтөрдүн машиналарын токтотобуз деп турат. Эми ушул кимге керек бар ушу азырчы? Мына тынчтык керек дейт, стабилдүүлүк керек дейт. Керек, баарыбызга эле керек тынчтык, стабилдүүлүк. Бирок ушу кабинетте отуруп алып тынчтык, стабилдүүлүктү сураардан мурда, элден талап кылаардан мурда ошо элдин үнүн да уга билсе дейм да. Ошо өкмөт өкүлдөрү да келбептир бияка. Ошону телевидение аркылуу алып айтпайбы. Жол боюнча айтып койсом, мен ушул балыкчы Барскон автожолу боюнча киргизгем. 5 ведомствоны чакыртып алып, ошол жерден мен социоэколог экономический группада иштедим. Ошол жерде чакырып айтканым, официалдуу түрдө бүт кагазын алып койгом. Эгер эмесеңер копиясын беребиз. Бул жерде 2014-жылы Министерство транспорт биз круговой жолду киргизебиз,
бүт сметасы менен кагазды берди. Министрдин колу менен алып койдум кагазды. Эгер 2014-тегі анткени кумтөрдүн машинелери булар 40 тонна, 50 тонналык машина бет, а биздин ошол эски Союздун убагында салынган жолдор булар 15-20 тоннага рассчитанный. Ошол менен келгенде мына ал боюнча кагаздар турат. Исаев аз дайыр маалымат айтып кетейин. Жол боюнча сиз айтып атасыз, туура, ошол жердин баары бузулуп бүттү. Сейчас другой момент. Жок, мына эмеге жооп. Ал жерден атайын ошо көйгөйдү көтөрүш үчүн келгенде. Кыскача айтып койсоң сен тезирээк. Мен мындай кылсак, бир-бирибизди сыйлай берсек, мындайда азыр мамлекеттин коопсуздугу үчүн ойлоп чыгыш керек да баарынчы. Суроого жооп берелик. Мындай эме уважение кылсак, анткени мына биз угуп атабыз, ошого жараша биз жооп берелик. Анан сиздерге айтып коет элем, азыркы ушундан бир саясат, жолбосо ушул жерде согуштан кийин кылычын көтөрүп чыккан батырлар көбөйүп атат. Эртең ушу жатып туруп келип туруп ушул маселе чечилип, ушул маселе чечилгени калгандан жанагындай оюндар жолбосо жанагындай окопто жатып турган уурадап чыккан кишилер бар. Эгер ошондой маселе чече турган болсок, мына бир жыл мурун жыйкырып жүргөндө маселе коюп атканда кимдер турдулар эми? Ошол жерде бирөөңөр басып барып, келип ушул жерде маселе көтөрүп Урматтуулар, азыр бири-бирибиз менен мына талашып атабыз. Бири-бирибиз менен азыр саясат кылбагыла. Азыр бири-бирибиз менен талашып атабыз. Саясат кылбай чечкиле. Ар бирибиз өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды талашып атабыз. Бир гана кыргыз, баарыбыз ар бирибиз кыргызды ойлобой көрүнүп атат да бул жерденчи. Мына хвостохранилище, экологиялык коопсуздук боюнча биз айтып атабыз. Экологиялык коопсуздук биз кайдан эгер азыр мына айтылып атат, астынан тиги недраларга сууга өтүп атат жанагы химика цианиттин тиги яттар. Андан тышкары жергиликтүү калкты эч ким ойлобостон могу жерден бүтүндөй Кыргызстандын элин ойлобостон ар бирибиз өзүбүзгө талашып атабыз. Бири-бирибиз менен талашып атабыз. Эмне үчүн баарыбыз биригип туруп, ошо бир маселени талкуулай албайбыз. Кечиресиз. Кыска кошумчалаңызчы, бул жерде биздин экологиялык чакырып алып. Нарындан Адиев. Бул кыргыз коомчулугундагы пикир келишпестиктерди пайда кылып аткан бул Кумтөр компаниясынын пиардык жүрүшү 20 жылдык деп эсептейм. Себеби алар эч жактан инвестордук чектен чыгып саясий Кыргызстанда саясий күчкө айланып алган. Алар жеке эле бир нече адамдарыбызды, бийлик адамдарын ноктолоп албастан биздин экономикабызда, бюджеттеги тартыштыкты пайдаланып, экономикабызды дагы тиги ноктолоп алган деп ойлойм. Азыр мына экологиялык маселелерге кыска комментарий берип койсоңуз. Мына биз билгенден сиз ошол илимий иштер менен баргансыз, көргөнсүз. Азыр биз мына доомат коюп атпайбыз, баланча миллион төлөгүлө анткеле минткеле депчи. Биз ошол жердеги жабыркап калган экологиялык системабызды калыбына келтирүү мүмкүнчүлүгү барбы, кандай? Анализ бересиздер. Рахмат, суроо бергениңизге. Саламатсыңарбы? Мен кыскача ошо адис катары, эколог катары бир нерсени айтып кетет элем ошо баарыңыздарга. Азыр болсо миллиард деген баягы чоң акчаларды айтып атасыздар да. Эң биринчиден жер иштетүүдө, бул кең иштетүүдө кайра жаңыруучу байлыктар эмес булар. Кайра түгөнүп калуучу байлыктар. Эч убакта мына азыр бул жерде айтып кеттик, 200 тонна алтынды иштетип чыгардык деп. Ал кыргыз элине кайра алтын болуп бербейт. Ал кетип калат. То есть бул түгөнчү байлыктарга кирет. Сөз түрдө. Ал жерде биз кайра жаңыртыш бул мүмкүн эмес. Ал үчүн жер планетасы кайра башынан жаңырыш керек. Биринчиден ошонун дагы кепилдик алып. Сиз эколог катары Кумтөрдөн биз экономикалык пайдасын алганга ыкташыбыз керекпи же экологиялык жагын кандай дейсиз? Сиздин сурооңузга мындай деп жооп берет элем. Азыр биздин ситуациябыз мына могул жерде мен баарыңыздарды карап отурам. Баягы сырткы эксперт болуп. Анан мындай дооматка келип атам да. Жана тамеки чеккен бала бар эмеспи? Тамекинин сыртын окуп туруп, Минздрав предупреждает деп, бирок тамекини чегет. Дагы эле ошондой акыбалда отурабыз да. Кумтөр биздин мамлекетке азыркы кеденгелде керек. Бирок анын зыянчылыгы жана тартып аткан тамеки тартып аткан бала билет. Ал маган өтө зыян экен, бирок ага болбостон тартат. Азыр ошондой акыбалда турабыз да. Сиздин кошумчаңыз анан кийин мен жыйынтыктоо сөзгө Урматтуулар, мына бир тууганым эң туура айтып атат. Бияктан бири-бирибиз менен талашып эле болбогон бир маселени коргоп атабыз, көмөтүп атабыз да көздөп атабыз. Соттошкондон коркпош керек. Акциялар жоготобуз деп, акция бул эмне? Бул жана конфеттин сыртына оролгон фантик деп коебуз. Мына акциялар бүгүн биржада болсо, эртең күнү арзандап, бүгүн бүрсү күнү жоголуп кетиши мүмкүн. Бизде раздел продукция деп жер казынасына мыйзамда каралган эмес. Алтын алтында, көмүрдөй бөлүү деген. Бул бир, экинчи мына экология боюнча мына бир тууганым айтып кетти, көлдөн да келип отурат, нарындан да келип отурат туугандар. Ошол жерде хвостохранилищеден азыр өтө кооптуу болуп турат. Ал жердин алдына нарын суу агат да, нарын суу билесиздер, нарын суунан барып туруп тээд Фергана өрүнүнө чейин барат. Бул жерде
Кыргызстан жалгыз эмес, Өзбекстан, Борбор Азия мамлекеттери жабыркайт. Мына ушуну эстен алып, эстен чыгарбаш керек. Кечиресиздер, Бизде кыска убакыт калды. Азыр оюңарды жыйынтыктап туруп, акыркы маселеде биз мына эки маселени белгилеп атабыз. Кыргызстандын ала турган пайдасы биринчиден, экинчиден экологиялык жагдайдын курчушу да. Мына ушул жагдайдан чыгуунун жолдорун эмнеден көрүшүбүз мүмкүн? Эми эң негизгиси бул баягы сотко да жеткирбей, кумтөрдү кыргыздын колуна алса болот. Ал үчүн эмне кылыш керек? Биринчиден Кыргыз алтын Торонтодо фондалык биржасына өзүнүн кандайдыр бир филиалын ачыш керек. Ал жерден филиалы бар болсо дагы мындай иштеш керек да. Азыр жакында ушундай боло берсе, Центранын акциялары түшө берет. 200 миллион чейин түшкөндөн кийин кандайдыр бир 100 миллионго деле түшсө деле кандайдыр бир күчтөнүп туруп ошол акцияларды сатып алыш керек. Негизги акционерлер менен сүйлөшүүлөр жүргүзүш керек. 51%га чейин экономикалык жол менен эле чечип койсо болот. 51%га чейин жеткирсе Кыргызстандын акциясын. Ошондо Кыргыз алтын баягы азыркы менеджментти кубалап, өзүнүн кишилерин салганга укукка ээ болуп калат. Анда соттун да кереги жок. Сиздин пикир кыскача. Азыр залдан пикир болобу? Мындай атат да, азыр айтып атабыз 20% биздин бюджеттики депчи, түзүп атат деп. Эми керек болсо, эгер Кыргызстандын алдын ойлобосок, келечегин ойлосок, ошо 20% бизге кереги да жок. Эгер эмне үчүн өкмөтүбүз, эмне үчүн өзүбүз ар бирибиз ойлонбойбуз дагы ошо 20% бюджетти өзүбүз кандайдыр башка жол менен толуктогонго, эгер ошончолук зыян, экологиялык жагынан зыян келип атса, эмне үчүн биз токтото албайбыз аны? Токтотушубуз керек, эгер ошондой болсо. Азыр кыскача жыйынтык сөз катарында. Мен баягы аксакал катары может 2 мүнөт көбүрөөк сүйлөп койдум да. Биринчиден берип турган жаштарга, дейли Кыргыздын жаштарына айтайын. Азыр мынакей интернет убактысы. Ошо Кумтордун интернетине киргиле, Центр Голдтун интернетине киргиле, окугула канча кыргыз иштеп атыптыр, канча чет өлкөлүктөр иштеп атыптыр. Азыр даптаны 2671 киши азыр кыргыздар иштеп атат. Ставта, руководитель составта для вас. Экинчиден, дайыма саясатчы болуп десеңер, цифрага, фактыларга таянгыла, жобосу мамлекетти жоготосуңар. Үчүнчүдөн мен текшерип атам. Мына кечөөнү ушундай чаң тополоң болуп атса, биздин саясий политика министрибиз Гонконгдон барып премия алып атат. Экинчи бир белгилүү саясатчыбыз, радикалдуу, тем более, прозападный саясатчыбыз спокойно Кытайда ойноп жүрүп атат да. 2002 жылы Кытайга мен барам дегенде кесетпей койгон. Сиз ушул тема сая керек нерсе. Бүгүн азыр Кумтордун маселеси Кумтор эмес, сырткы күчтөр аракет кылып атат. Сырткы күчтөр ошо биздин акцияны түшүрүп итпекке сатып алганга аракет кылып атат. Жаш балдар болсо билип алгыла, фондовый биржа $1 миллион акча келет. Кыргыз алтын иштеп атат, кой тургула фондовый биржада. Азыр суроону баарын кой туруңуз, я закончу. Эмне үчүн суроону бербейсиз Кыргыз алтынга? Мына Центр сатып аткан жок алтынды, эч ким саткан жок. Прямой Кыргыз алтын сатып атат. Мына 10 жылдан бери канча алтын сатылды, макмалдан канча кетти, каяка кетип атат. Мына ачык күнүгө күрөп туруп чыгарып кетип атат алтындын баарын. Экология бузулат, 7 тоннго чыгып кетип атат. А почему чыгуунун жолу, жагдайдан абалдан чыгуунун жолу? Мен айтпайбыз. Атайын саясий мындай атат, саясий аз иш болуп туруп, дагы бир мүмкүнчүлүк болгондо сөз кылат. Очередной саясий абалга алып келе. Мен оюмча деген биз ушул бүткүл политикабызда же кылган иштерибизде биз рационалдуу ойлонсок, биз жакшылап стратегияны түзсөк, биз ушул алдын ала карасак, мисалы азыр биз саясий түрдө бул азыркы өкмөт өзүн тупикке коюп койду. Анан кийин кандай болот? Ошол 20% бюджет деген бул оюнчук эмес, чындыгын айтып коюш керек. Муну экономист, любой экономистлерге айтылат. Бул деген 5тен 1 бөлүгү. Муну жөн эле мындай эметип салган болбойт. Ошону жакшылап ойлонуш керек. Рахмат сиздерге, урматтуу меймандар, баардыгыңыздарга келип атат, баарыңарды уккум эле келип атат. Убактыбыз кыска, кечиресиз. Эмки программада, Кубаныч мырза, биздин убактыбыз бүтүп калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз мына өзүңүздөр көргөндөй жамааттык, жарандык коомдун кандай пикирлери бар, кандай позициялары, кандай проблемалары бар экендигин көрүп турабыз. Биз муну менен маселени чечип бүттүк деп айтпайбыз. Кийинки программаларда дагы орун бергенге аракет кылабыз жана катышканга биз сиздерди чакырганга даярбыз. Ал эми бейшемби күнү болсо, 28 март күнү урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 20:15 мамлекеттик тил мыйзамы туурасындагы ой ордо ток шоусун көрө аласыздар.